таалыбек көмүкеевич мен биякта бияктыын мен сизди биринчиден министр болушуңуз менен куттуктайм ішіңізге ийгилик Мен бір суроом бар да теке секирик проекти боюнча теке секирик проекти он жылдан бері уже предлагатся этип документтер разработанный болуп ошону дальнейший движен он 16 жыл болуптур эгер ошол теке секирик ишке ашканда бүгүнкү баткен окуялары болбойт эле вообще

байке проект менен заниматься эткен проектный институтка барышкан жолугуп сүйлөшкөн биз тараптан энергетика тараптан эч кандай маселе жок биз эки колубуз менен колдойбуз муну тем более ошол баткен областында болуп атканда мен ошондо эле сизге айткам анан эми суу чарбасына мындайча айтканда биз мындай үстөмдүк кыла албайт экенбиз команда бере албайт экенбиз а биз тараптан бүт баардык жагынан маселе бат эле чечилет рахмат эч маселе жок рахмат алыбек мен азыр жанагы министерство сельского хозяйствадан суу чарбасынан мен талап кылып атам давайте план мероприятий деп по реализации ошону азыр жакын арада эме кылат эгер эме боло турган болсо ошону көңүлгө алып койсоңуздар ошого өзүңүздөрдүн мероприятияңыздарды кошуп койгулачы биргеликте барып ошол жерде карап андай тигиндей дегенде биргеликте силердан сунушуңарды берип койсоңар бизге информация биз берсе бизде азыркы күндө инвесторлор да бар да ошондой гэс курабыз деген он мегаватка чейин он мегаваттан өйдө болсо курабыз деп акчалары менен келишти да мындайча айтканда биз тараптан эч маселе болбойт хорошо кудай буюрса биз дагы мындайча айтканда заинтересованбыз ал жакка курганга азыр бүгүнкү күндө азыр ошол өзүңөр билгендей 110 кв Ақсай подстанциясын бастап отабыз. Жақсы, <ррикасы> рахмет аға. Ісіңізге ігілік.